Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Бүгүн сатууда ушул 2 жаштагы өспүрүм бар. Азыр ушул өспүрүм боюнча маалыматты беребиз, туугандар. Азыр өспүрүм негизинен маалыматын алып берели, туугандар. Сүйгүнке, бир келип ушу бир могу кунаныңыз боюнча бир маалыматты бериңичи бизге. Кунан кулунан чоңойтком, бакканмын. Кол бала Кол бул, э? бала. Уланта бериңиз. Азыр кунан азыр. Токулган, минилген. Минилген, а, үйрөтүлгөн. Минилген, дени таза. Бул такаландыбы, такаландыбы? Такаланган алды. Алды такаланган, э? Такага жоош эле турдубу? Жоош, өтө жоош. Ичип жегендер кандай, ден соолуктары? Ден соолуктары жакшы. Бияка бастырчы, жаныбар. Сулуулугу, сындары аябай жакшы экен. Жылкыга кароону келтирипсиз, жаныбар. 2 жашта экен, туугандар. Жаныбар тердей түштү. Дагы кандай маалыматтар бар эми бул өспүрүм боюнча? Сизге каяктан келген бул? Бишкектин аты. Бишкектен келген экен, э? Бишкектен Негизи келген, Бишкектики. Түйө. Кыргыз жылкы. Бою канча бар бунун? Бою 1,60ка жакын. 1,60тын тегереги, э? Тегереги. Плюс минус менен. Буну эмне сатайын деп атасыз? Кулун кезинен бери кол бала кылып карасаңыз. Азыр шартка байланыштуу болуп калды. Балам ишке кетти, бирөө Россияга кетти. Уже кароо бош адам болбой калыптыр караганга, э? Бош адам болбой калды. Минилбей да туруп калды анан. Минилбей туруп калды көптөн бери. Жакшы. Мына, туугандар, бою 1,60тын тегереги дейт, 1,60 чамалайт дейт. 2 жашта экен өспүрүм. Кароо, ден соолуктары, буттары баардыгы таза экен. Болгон туяктары бир аз өзүп калыптыр жылкынын. Негизи мына сын сыпатын өзүңөр көрүп турасыңар, аябай сындуу экен. Кароо дагы аябай жакшы келиптир жылкыга. Төрт буту таза, туугандар, шишиген жерлери жок. Туяктары өсүп калыптыр. Минги экен, үйрөтүлүптүр. Азыр мингенге үйүндө эч ким жок экен, ошого ушундай көрсөткөнгө туура келди. Эми, Сүйгүнке, бунун бир баасын айтсаңыз, канча деп коесуз баасын? Баасын 850 деп можодоп турум. Кеми бар. Сурайсың, а, кеми бар, э? Кудай. 250 000 сурап атасыз. Ооба. Кеми болот, кудай буюрса, э? Кудай буюрса. Сурашып, телефон аркылуу байланышсаңар, э? Кудай кааласа. Ал жактарын сүйлөшөсүңөр. Туугандар, дареги Ак-Суу району, Кербен шаарында биз өспүрүмдү болушунча көрсөтүп, маалыматын алып бердик, туугандар. Кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыгасыңар. Жаныбар. Жылкыда кароо аябай келиптир, туугандар. Жакшы карап, жакшы багыптыр. Жаныбар. Толук көрүнүш. Ден соолугу, ичип жегендер баардыгы таза экен, туугандар.